Биздин мекеме Кыргызстандын Швейцариядагы элчилигинин жана Женевада жайгашкан эл аралык уюмдардагы туруктуу өкүлчүлүгүнүн ишин жүргүзөт. Өткөн жылдар ичинде Швейцария бизге $500 миллиард ашык жардам берди. Алардын колдоосу менен бизде 3,5 миңден ашык чакан жана орто ишкана ачылды. Былтыр Швейцария бөлгөн $25 миллион ат башы кеси реконструкциядан өттү. 30 жыл мурун Швейцариянын колдоосу менен Кыргызстан мурунку СССРдин ичинен биринчи болуп өзүнүн улуттук валютасын киргизген. Бул аркылуу биз чыныгы финансылык жана экономикалык эгемендүүлүккө иш жүзүндө ээ болгонбуз. Учурда Швейцария менен мамлекет башчынын тышкы карызды жашыл демилгелерге алмаштыруу чакырыгын ишке ашыруу жана тоолорду туруктуу өнүктүрүү жаатында иш жүргүзүп жатабыз. Бул багытта негизги иштер UNCTAD деп аталган уюм аркылуу жүрүп атат. Былтыр ноябрда СПЕК-га катышуучу өлкөлөрдүн мамлекет башчыларынын саммитин уюштурдук. СПЕК бул ООНдун Борбор Азия өлкөлөрүнүн экономикалары үчүн атайын программасы. Ага Борбордук Азиядагы 5 өлкөдөн сырткары Азербайжан жана Ауганстан да кирет. Андан бир ай мурун Абу-Дабиде UNCTAD дүйнөлүк инвестициялык форум өткөрдү. Натыйжада UNCTAD Кыргызстан үчүн $3,5 миллион программаны иштеп чыкты. Быйыл болсо бир жеке швейцариялык инвестор менен Эсикөлдүн аймагында $25 миллион 3 чакан ГЭС курууну макулдаштык. Рахмат.